85 жылдык юбилейине арнап ушул жерге 85 дарак тигели деген инициатива болду эле. Бүгүн ошону колдоп келип жатабыз. Буюрса, ушул биздин бүгүнкү иш аракетибиз жалпы университетибиздин тарыхындагы дагы бир чоң иш болуп калсын. Себеби бул дарак тиккен бул жакшы нерсе, үрөн себүү деген сыяктуу бир жакшы миссия болот. Ошондуктан бүгүн баардыгыңыздар ушуга келип катышып атканыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдирем. 84. 85. Урматтуу көрүүчүлөр, Ош мамлекеттик университетинин 85 жылдык мааракесине карата Ак Буура кампусунда 85 ак кайың көчөттөрү отургузулууда. Келечектеги жаштарды тарбиялоо, келечекти тарбиялоо деген максатта биз ушул келечекке үрөн себели деген максатта ушул дарактарды тиктик. Буюрса, дагы 10 жыл, 15 жыл, 20 жылда ушул 85 жылдыкты символикалуу белгилеп тура турган болот деп ойлойбуз. Биз эктик деп сыймыктанып жүрө турган болуп өссүн. Ар дайым аста болгон ой, тилек, максаттар орундалып, астыга жыла берелик, өсө берелик, өнө беребиз. Баарыбызга ден соолук, ишиңерге ийгилик. Ар ким өз тилеккен айтпадыбы. Жакшы болсун, ийгилик болсун.